materyalden niye işte sesi gereksiz oldu? Hiç neyse geçeri var mı? 16 ноябрь күнү түшөгүн учурда Өзбекстан менен чек арадагы Согумент айылынын тургуну мал кармаган короосу чатырындагы кышка камдаган жем чөбү толугу менен өрттөнүп кеткен. Жергиликтүүлөр бул окуяны эмнеден болгонун аңдаганча эле эртеси күнү кошунасы Шаймарданкул Мамасыдыктын мал баккан короосунун чатыры андагы жыйнаган чөбү да күйгөн. Короосу да Өзбекстан менен чек араны бөлүп турат. Таза сууда жүрсөк саат 1:00'de чакырып калды. Бакырып алдылар, кесек күйүп атат. Ne oldu? Kim kıyma kıldı bilmeyiz de. Tok boktan kıyma? Yok, o bitti tok kırgeni mi sakılığa? Şu tok bok manda hiç neyse tütütkeni mi esmiş kazan kazan. Özünüzü kıyıp etti. Sizin yüzler komşularınız kimdir? Özbekistan olan şu yemeden aracağı. 3-4 metreden aracağı Özbekistan'da. Ama komşular beriz taza suda dek. Эки күндө чак түштө катары менен чек арада жайгашкан эки короонун өрттөнүшү айылдыктарды кыйла кооптонтуп койгондой. Анткени бул чек аранын эки тарабындагы айылдар 2012 жылы чек арада болгон жаңжалдан кийин карым катнашты токтотуп, бири бирине суу да бербей, мамилеси токтоп, чек арада жаңжалдар да катталбай калган болчу. Акыркы учурда эки өлкө чек араларда карым катнашты жандантуу багытындагы аракети жанданган учурда мындай окуянын чыгышы кимдир бирөө атайылап мамилени бузууга аракет жасап жаткандай деген пикирлер бар. Мына 16-сы саат 4 күндүзгү 4-4 чамасы 17-си күнү дагы эле ошол нерсе. Эки күндө эки өрт чыгып атат. Эки адам коңшу чек арада жашайт. Кандайдыр бир чек арада ушундай бир кооптонто турган бир маселелер болуп атат да. Эки күн катарыга эки адамдын Koro sarayı örtten otat. Bu yeldi kooptan tutat bu nerseçe. Yemi bu maselege çekaralar taktap bir çekit koyuyorsa bol boyutça. Eki elin ortası da kandaydır bir uruş, bir janjaldı çıkar üçün jasalgan atayın hareket dağı boluşu mümkün. Короолордун өрттөнүшү боюнча дар эле күч кызматтары да окуя болгон аймактардан кабар алып, жаңжал чыгып кетүүнүн алдын алуу чараларын көрүп, халк арасында түшүндүрүү иштерин алып барышкан. Бирок жабырланган тарап милицияга атайын арыз менен кайрылуудан баш тартышкан. Жергиликтүүлөр болсо кыш астынан тоюутсуз калган кошуналарына жардам берүүгө уюшуп жатышат. Жеңиш Айдаров, Азаттык, Баткен.